Кездипка партиясынын жаштар канатынын жетекчиси Ренат Самидунов праймериз жүргүзүүнү сунуштайт. Бул мыктыларды тандоо дегенди түшүндүрөт. Анын каалаганы президентче жогорку кеңеште бөлүнбөй, бардык жерде праймериз жүргүзүлүп, эң күчтүүлөр тандалышы керек. Мындай система Кыргызстанды чабалдардан тазалап, мыктылардын иргелишине эң чоң себеп болуп бере алат, дейт Ренат Самидунов. Праймериз системасы бул мисалы кандидаттар болот. Ошо кандидаттар арасында, талапкерлердин арасында шайлоо жүрөт дагы. Кимиси көбүрөөк добуш алса, ошол партиянын атынан президенттикке депутаттык аттанат. Мисалы бул учурда айтып атабыз, биз Чынайык чыгабыз деп атат. Сооронбай Шарбиев чыгабыз деп атат, анан Асанбек Мүтөлиев, Абдрахманов чыгабыз деп атат. Үчөөнүн арасында праймериз өткөрүлө деп атабыз. Кимиси көбүрөөк добуш алса, ошол президенттикке аттанат деп атабыз. Болбосо дагы андан көп болушу мүмкүн да, бирок эң мыктысы тандалып чыксын деп атабыз. Ренат мырзанын айтымында тандалып алынган талапкер милдеттүү түрдө ар бир квартал сайын элге билдирүү жасап туруусу керек. Антпесе шайлоо алдындагы убадалардын канчасы аткарылганын жана кайсынысы аткарылбаганын карапайым калк түшүнө албай калышы мүмкүн. Бирок КСДП партиясынын мындай системага болгон көз карашы учурда ар түрдүү болуп жатат. Андыктан коомго алып чыгууга аргасыз болдук, дейт Самудинов. Дагы баса белгилеп кетчү нерсе, бул Алексей Василевскийдин партияда өз өкүмүн жүргүзүп жатканы КСДП жаштар канатынын жетекчисинин кыжырын келтирет. Бул жана уруш жараны эмне себептен партиянын ичинде башкаруу процесстерине катышат, маалымат булактарына катышат. Мисалы жаштар канатын чакырып алып, өзүнчө бир тапшырмаларды берип, өзүнчө бир иштин баштапты. Анан айтып атабыз, ал ким ал? Мыйзам боюнча андай мындай башка чет өлкөнүн жараны партиянын мүчөсү да болгонго укугу жок. Башка нерселерди айтпай да бул деген жанагы процесстерге аралашкан. Ошондуктан аны да айтып атабыз. Аны жолотпогула. Ал деген баягы жаран катары биякта турист болобу же ким болот, биякта жүрсүн. Шайлоо учурунда жеке эле КСДП эмес, көпчүлүк партиялар Орусиянын же башка мамлекеттин политехнологдорун алып келишет. Болгону биз ачык айтып жатабыз. Башкалар унчукпай жүрө беришет, деп сөзүн жыйынтыктады Ренат Самудинов. Ал эми праймериз боюнча эксперт политолог Эмил Жураев Кыргызстанда буга чейин мындай жаңы түшүнүк болбогонуна байланыштуу учурда социал-демократтар болобу же башка партиялардын кабыл алуусу кыйынга турат, деди. Качан болот? Бул албетте айтыш өтө кыйын. Мүмкүн эмки шайлоого аттанып калатыр, прогрессивдүү өнүгөм деген партиялар бар болсо. А мүмкүн бирөөлөр кызыктар болсо, анда ушинтип жүрө беришибиз да мүмкүн кечке. Элдин иши бардан сайын азайып. Азыркы кезде менимче кечигип калышты. Азыр аны анткени аныкы биз үчүн процедураларын такташ керек. Эрежелерин тактабаса анда анын да легитимдүүлүгү суроо жаратып калышы мүмкүн. Кечээ Ринат Самидуновду Ички иштер министрлиги чакырып, жарым саат убакыт кармап отурган. Анда ата энесине там алганга жардам берген үчүн чакыртылдым, деди. Бирок Ички иштер министрлигинин Самидуновко уюлдук телефон аркылуу түз байланышка чыкканы таң калыштуу көрүнүш, дейт КСДПнын жаштар канатынын жетекчиси. Эми мени мага суроо туудурганы эме болуп атат? Эмнеге көчөгүн? Анан менин телефонумду прямой кайдан табышты? Ал эси тиги жак менен болсо, анда мен ата энем аркылуу келмек. Эми так бирдемени айтыш кыйын, бирок көчө ушундай. Анан көп учурда акырын мындай жумшак предупреждениялер болот. Анан жумшак предупреждение, бирок өйдү жактан партиянын жетекчилигине мага катуу айтылган учур болгон. Чыгаштын эки башы бар, бир башы башыга тийиши мүмкүн, абайлап жүр деген көп эле сөздөр болгон. Анан көрөбүз эми кандай болорун. Эгер мен айткан системаны кабыл алса, партия утмак, бирок социалдык тармактардан сен чыккынчысың деген сөздөр фейктерден тынбай келип жатат. Бул да болсо өйдө жактан атайын жалданылган болуш керек, деди Ренат Самудинов. Ошол менин принципимде отурат, партиянын ичинде. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Бакиров, Next TV.